Ассалому алейкум, достор! Алайкоонун 1 литр кымысы 150 сом. Же болбосо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ким кичипейилдүү болсо, Аллах Таалам аны көтөрөт. Бул маалыматтарды мен кайдан алдым? Бул маалыматтарды, албетте, муслим биз мусулмандар форумунан алдым. Мен бир байке ар дайым мына Фейсбукта олтурат жана ошол эле учурда менин телефонума смстерди, пайдалуу смстерди, маалыматтарды кетирип турат. Ал жерде хадистер, Аллах Тааламдын ошол түшүргөн Куран, Курани Каримден аяттар, ошол учурда жашоого эң керектүү болгон баардык маалыматтарды саат сайын кетирип турат. Абдан ыңгайлуу, абдан пайдалуу. Мен өзүм жашоомдо көп жолу колдондум. Ойлонуп, турмуштан, жумуштан же башка нерседен чарчаган учурда бир ойлонуп, ушул учурда Пайгамбарыбыз эмне кылды эле, ушул учурда шариятта эмне деп айтылат деген нерселерди ойлонуп отурганда, ушундай бир смс келет, чик. Ошондо окуп, хадисти окуп, а дейсиң да, кандай пайдалуу бар. Же болбосо өткөндө тамсанып аттым: курулушчулар керек болду же цемент керек болду же дагы бир башка бир нерсе керек болгондо, ойлонуп ойлонуп бүтө электе эле Муслимбизден билдирүү келет, керектүү билдирүүлөр. Андыктан, достор, Муслим биз мусулмандар форумун колдойлу. Эң бизге керектүү, заманбап мындай атайын программалар, ошол бир байкелер аябай көп болсун. Алардын иштерине ийгилик, жамааттын иштерине да ийгилик каалайбыз. Кыргызстанда тынчтык болсун и бакубат, ыймандуу өлкөдө жашайлы.